Ушул теплицада өсөткан ушул уруктарды эң биринчи бисмилла дегенде эле ушул автоматтык түрдө ушул станок менен торфко жанагы атайын өзүнүн отургуза турган топурагына отургузуп алат. Урук ушундай болот. Бул жолду айтканда ушул уруктардан тартып даяр мындай сатууга даяр болгон көчөттөр бул жолду 45 күндө өсүп жанагындай чыккан көчөттөр болот. Азыр ушул себилгенден тартып тигил жакка барып даяр көчөт болгонго чейинкисин сиздерге көргөзүп чыгабыз. Ушундай атайын топурак отургузулат. Торф бул жана арасында перлит. Перлит деп коет, нымды кармайт. Мындай идиштерге себилет биз. Айта элек деле силерге айта берелик. Идиштер ушундай болот. Салаттарды отуу жана уруктарды отургуза турган идиштер. Ушул көргөзүлүп аткан теплицанын баары ушул компьютер менен ушул жакта отуруп башкарып коет. 2 күн жана ал жакта урук отургузулуп, жана ал температурада 95-90% влажность жанагындай жылуулукта 2 күн тургандан кийин уруктар бул жерге алып келинип коюлат. Бул жакта уруктар кичине өнүп баштаганын көрөсүздөр. Ушинтип өсүп баштайт экен. Андан кийин кетип жүрүп отурабыз. Алты 8 күндө бул салаттар мындай болуп өсүп калат экен достор. Карагыла кандай кызыктуу. Эми андан ар жагын көрөбүз. Баарыңар билет болушуңар керек. Ушун менен сугат иштери жүргүзүлөт. Ушул аягына чейин канча узундукта болсо ушун менен ары бери жүрүп ушул сугара турган форсункалар. Бул урматтуу достор, муну микрозелень деп коет, мындай 14-16 күндө жанагы эле биздин горох деп коет, горохтун кыргызчасы эмне дейт? Нокот деп айтабы, кандай деп? Горох микрозелень кылып ушундай кылып горохту өстүрүшөт экен. Өсүп баштаган горохтор буларга бир 4-5 күнбү, 10 чакты күн эле болуп калса керек. Кийин муну караңыздар. Көз көрүнө, булар чоңоюп келатат. Семичка кандай өсөрүнө кызыкчу элеңер. Семичка кандай өсөт десеңер, семичка ушундай болуп өсөт. За сколько дней? 8-10 күндө эгер жакшы температурага семичканын уруктарын, семичкаларды себеп койсоңор, бирок курулбаган семичка болуш керек. Көрүүчүлөр, бул болсо караңыздар. Рассадный стол деп коет экен бул жак бөлүгүн. Уже өсүп калды. Рассадный столдон алып ушундай кичинекей көчөттү бул атайын ушундай идиштерге коет дагы. Мындан ары карай 3 жума 4 жума ушул идиштерде күн сайын жылып, күн сайын өсүп туруп, күн сайын бирден жылып отуруп аягы дедик аягына жеткенде 4 жумада өскөн чоң даяр салатка жетет экен. Бул достор карасаңар кооздук үчүн 3 урук тигилген экен бул жакачы. Бир уруктун жалбырагы мындай көк чыгат, бирөөнүн жалбырагы кичине ушундай күрөңүрөк ушундай өң алышат экен да. Кызыктуу. Азыр силерге ушул жакта ушул кичинекей жаңы өсүп бараткан рассадный столдон алып туруп аягынан барып көргөзөбүз аягында канчалык болуп өсөрүн. Ар бир улам алдыга жылган сайын достор жакшылап байкасаңыздар салаттардын бою өсүп келатат. Баары эле биздин көзүбүзчө чоңоюп атат. Мунун баары достор технология, мунун баары билим. Ушул жактан чогулган суунун баары чогулуп барып кайра фильтрдан өтүп кайра керектүү деңгээлдерде удобрение сууга кошулуп pH жасалып ИСИСИ ордуна келип туруп
кайра эле ошол сууну кайра экинчи ирет, үчүнчү ирет кайталап тегеретип иштете беришет да. Бул мындай кайталанма дайыма өзгөрүп, дайыма бир нерсе бир суу эле төгүлүп кетпей, кайра эле ошол суу колдонулуп, мындай арт-артынан кайталанып иштелип турат. Технологиянын анан билимдин жардамы менен ушундай өзгөчө жакшы шарт түзүп берип ушул салаттын жалбырактарыначы. Бул салаттан бул салат болгону 22 күнгө улуу болот да. Бул 22 күн мурун тигилген экен. Бул артынан 22 күндөн кийин тигилген. Бул же сатыкка дагы 3-4 күндө жылып-жылып отуруп сатыкка жетет экен да. Караңыздар кандай айырма. Эми 35 күн улуусун көргөзөбүз азыр силерге. Достор, анан силерге дагы дыйканчылыкка кызыккан, айыл чарбасына кызыккан дыйкандар үчүн өзгөчө лайфхак. Маркировка деп коет дыйканчылыкта. Маркер жасап жанагындай адашып калбаш үчүн атайын маркировка кылган таякчалар бар, бирок алар сатылат, анан бүт жерде эле жок. Бирок силер ушундай пластмасса кашыктарды бүт жерден кездештире аласыңар. Ушундай кашыктарга отургузган күнүн, сортун жазып, мындай кылып түбүнө сайып койсоңуздар, бул суудан да коркпойт, силерге жакшы белги көрсөткүч болуп берет. Бул силерге жакшы лайфхак. Достор, караңыздар, бул эртең сатыкка кете турган өзүнүн акыркы ушуну жей турган дыйканга кете турган салаттын жалбырагы. Бул болсо мындан 35 күн, 32-35 күн кийин тигилген кичүү бөбөк болуп калат экен. Бул болсо ушундай 35 күндө даяр болгону. Баарыңыздар кызыксаңыздар, технология үйрөнсөк, ушундай жакшы жетишкендиктерге жетип, ушундай кооз салаттарды чыгарсаңыздар болот. Эгер бул технологияны үйрөнүп алсаңыздар, ушул технологияда баардык эле гүлдөрдү болобу, эмнени болбосун, ушундай технологияда өстүрсөңүздөр болот. Бул өзүнүн кардарына барып, акырындан өсүп, кардарына пайдасын жеткирет. Силерге карасаңыздар, бул ушул салаттын уругу. Бул уругу, ушул урук болжолду 2 жумадан кийин ушундай ушунчалык жалбыракка айланат. Ал эми болжолду 35 күндө ушундай даяр салатка айланат. Туура технологияны колдонуп, адистердин кеңешин пайдаланып, ушундай теплицада өстүргөндө. Достор, муну болсо базилик деп коет, муну эжелер, карындаштар жакшы билет. Бул жанагындай жыты, кандай айтсак, жыты өтө даамдуу, жагымдуу жыты менен ушундай кылып ушул эле технологияда ушинтип өстүрүшөт. Бул базилик уже эртең кардарларына кетет.